Тура 2 жыл мурда улуттук тарых музейи жаңылоо максатында жабылып, аны оңдоп түзөө иштери 2 этап менен жүрөрү белгиленген. Алгач бул ишти Туркиянын кызматташтык жана өнүгүү боюнча агенттиги жасап бере турган болуп иш башталган. Бирок көп өтпөй ар кандай себептер менен ТИКА уюму музейдин тышын гана оңдоп берип, калганын мамлекет өз эсебинен жасай баштаган. Ага бюджеттен 1 миллиард 569 миллион сом бөлүнгөн. Анын 700 миллиону оңдоп түзөө иштерине жумшалса, 850 миллиондон ашыгы экспонаттарды коюуга, музейдин жабдуусун оңдоого кеткен. Музейдин тиешеси акча каражатка эч кандай жок. Өкмөт өзүнүн токтомуна ылайык өзүнчө каражат бөлүнгөн. Ал каражат болсо бизге түздөн түз эмес, Госстрой деген мамлекеттик агенттиги бар, ошого каражат барып түшкөн. Анан ошол Госстрой аркылуу ушул жаңыртуу, жаңылануу иштери, иш чаралары аткарылган болчу. Анан башка музейге салыштырганда биздин улуттук тарых музейибиз эл аралык деңгээлге технологиялар дал келет. Ошон үчүн ушул музей менен музейибиз сыныктан турган музейибиз болот. Бүгүнкү күндө улуттук музейдин жаңылоо иштеринин 95% бүтүп калыптыр. Бирок кечээ жакында ага чыгымдалган каражаттардын тизмеси депутаттардын колуна тийип, андагы суммалар баарын таң калтырган. Мисалы, ичиндеги жумшак эмеректерди сатып алууга 9 миллион евро жумшалса, дизайнерлердин кеңеш бергени үчүн эле 394 миң евро төлөнгөн. Мындан тышкары 2 жылкынын пластмассадан жасалган тулкулары 28 миң евро болгону да интернетте кызуу талкуу жараткан болчу. Андыктан жогорку кеңештеги Атамекен фракциясынын депутаттары көчмө жыйын өткөрүп, музейдеги иштерди өз көздөрү менен көрүп, жеринен барып текшерүүнү чечишкен. Биз турган жерден баштап зданиянын баардыгы полный ремонт болгон. Могу таштардын баары алмаштырган, сиздер көрүп турган. Могу стенадагы жакшы калгандарын сактап калганга аракет кылганбыз. Могулар жакшы состояниеда калгандар. Могу лестница баардыгы алмашкан, пол алмашкан, потолок полный алмашкан, инженерный коммуникация полностью алмашкан. Ички жагдайын бүт ремонт кылабыз деп 15 миллион доллар грантка макул болушкан. Сырткы жагы бүткөндө эми үчүн ичкисинен Кыргызстан ал грант албай бюджеттен акча алат. Бюджеттен 1 миллиард 559 миллион 440 1 миллиард 559 миллион 447 миң 100 сом бөлүнгөн да. Эгерде Түрк өкмөтү тергетип, Түрк өкмөтү грант бөлүп атса, ошо грант албай эми үчүн бюджеттен акча алат. Экинчиден ошо бюджетке бөлүнгөн акча канчалык мыйзамдуу тендерлик негизде жумшалган. Үчүнчүдөн ошолордун курулуш иштерине кеткен баа канчалык реалдуу баага туура келет. Музейдин расмий ачылышы быйыл 31 август эгемендүүлүк күнүнө болжолдонгондуктан мекеменин өкүлдөрү объекттин айрым гана бөлүктөрүн көрсөтө турганын билдиришти. Депутаттар менен журналисттер да болсо көбүнесе Германиядан келген жумшак эмеректер менен баасы асман чапчыган инсталляциялар кызыктырды. Мисалы, кафетерийге коюла турган кадимки отургучтардын ар бири 100 миң сомго сатылып алыныптыр. Ал эми бар үчүн коюлган стол болсо 224 миң еврого бааланган. Здесь что, кофейни мы открываем, что ли? Люди будут приходить, я думаю, духовной пищей питаться, а не такими пищами питаться. Мы должны же чуть-чуть думать об этом. Тут не нужна такая мебель. Вы сами же видите, 100 тысяч одна стул стоит такой. К чему я не могу понять. Хамы шал тура тургана тургучу мес. Хадым келе бис сияқты карапайым отура турган адамдар отургуч. Харолчарал отура турган отургуч. Музейден теги кызматкерлер отура турган отургуч. Музейге келе турган адамдар отургуч. Ар бири 100 миң сом. Азыр Кыргызстандын бүт базарларын кыдырыңыз, 15 миңден кымбат жок. Алар анын 10 эмес, 100 эмес, миң деген алып. Андан кийинки көп суроону жараткан Барсбек көркөм инсталляциясы болду. Бул объект 54 жыгач устун менен жасалгаланган. Баарынан кызыгы, мындагы жыгач мамылардын ар бири чет өлкөдөн 600 доллардан алыныптыр. Инсталляция менен тааныштыруу учурунда депутаттар менен журналисттер Кыргызстанда ушундай жыгач табылган жокпу деген суроо берип жатышты. Вот одна штука, вот это дерево, 600 долларов. А материал? А в чем особенность? Объясните. У них спросите, я тоже это узнал сейчас. Не имеется в виду. Ну как плоскогубцы, фетцовские, видите? Талдарды без концепции бойынша, жанка мультимедийный эмелерді беткенде, ушыл жөйлеп мөтөттен жанка эмелер сөйттер. Ушын үшін бұл экран ордына қолдонуы. Это плюс интеллектуальный труд. То есть это кто придумал, и, соответственно, я так понимаю, что там сидит идея в том числе, и плюс сами это натуральные стволы из натурального дерева, вот, но привезенные, только откуда не знаю. Жыгач тарды көрүп атасыздар. Муну айылдарда уй жылкы тосот, туурабы? Токойдо кураганда эме бекер жатат.
Кыргызстандагы мебель ташыган, мебель жасаган фирмаларга айтсаңыз, муну жөнөтүп жиберет. Жөнөкөй эле жыгат. Ар бири $600, бул бир жылкынын баасы. А бул бюджеттин, сиздердин, биздин акчабыздын эсебинен. Ушул акчаны балабакчага, ооруканага ремонтко жумшаса болбойт. 1 миллиард 559 миллион сомго Кыргызстандын райондорундагы бүт борбордук ооруканаларды ремонтко жетет эле да. Андан соң депутаттар интернетте кызуу талкуу жараткан пластмассадан жасалган аттардын тулкуларын көргөзгүлө деген талап коюшту. Ар бири 14 000 евродан сатылып алынган бул желим жылкылар азырынча жер төлөдө сакталып туруптур. Муну да германиялык өнөрпоздор жасап, ага өзгөчө маани катылган деген музейдин директору пластик аттар эмнеге жаңы машиненин баасына тете болуп калганын түшүндүрүп берүүгө аракет жасады. Видение немецкой стороны, которая оказывала такие консультационные услуги, да, дизайнерские, она посчитала, что для того, чтобы быть современным, можно использовать такие, такой дизайн лошади. Да? Видите, она как-то укрепленная, то есть немного отход от попытка отойти от привычного. Андан соң көчмө отурум маданият министрлигинин имаратында улантылып, ага тиешелүү министрликтердин өкүлдөрү чакырылган. Суроо жооптун жүрүшүндө улуттук тарых музейин жаңылоодо тендерлер өтпөгөнү, оңдоп түзөөгө конкурс жарыяланган учурда эч кандай долбоордук сметалык документация болбогону ачыкталды. Депутаттардын айтымында реконструкциялоо иштеринде одоно мыйзам бузуулар болуп, ашыкча каражат сарпталган. Жо, бул эми частный нерсе эмес да, жөн эле биз мындай по ходу определим деп кетип эле турган. Мун басын бычып, тендерге берип, андай болуш керек эле да, туурабы? Бул процедуралар өткөн эмес. Нет, без тендера без ничего. Тендер, без тендер. Тендерсиз өткөн. Эми биз азыр 1,5 миллиарддын бөлүп атабыз да. Анан бул туура эмес го азыр. Бизде 500 сом акча алган адамдар түрмөдө отурат. Азыр түрмөнүн жарымы 1000 сом ичинде отурат туугандар. Биз эгер 50% түрмөдөгүлөрдү бошотурсак, туура эле болот азыр. Анан ушундай тартипсиздик, анан башаламандык, суммалардын дайыны жок. Мен ойлойм, бир өкмөттү дагы бир тартипке чакырып, келечекте мындай болбош керек да. ТИКАнын долбору жок деп атасыз. Мен жону көргөм. ТИКАнын долбору 15 жыл даяр болчу. Алардыкы 10 миллион долларга жетип жетпей бүтүрөбүз деген да. Ошондо биз бюджеттен 23 миллион доллар атабыз. Ошондо бул жерде коррупциянын көлөмү орточо 13 миллион доллар болот да. Мындан улам депутаттар бул ишти башкы прокуратура, финполициясы тыкыр иликтеп чыксын деген талап коюшту. Башкы көзөмөл органы бардык документтер текшерилип чыга турганын билдирди. Кошумчалай кетсек, улуттук тарых музейин реконструкциялоо иштерин башынан бери Сапар Исаков жеке өзү көзөмөлдөп келгенин, ал жакында эле берген интервьюсунда айтканы бар. Бул тарых музей бүткөндө бул Кыргызстандын сыймыгы болот. Кыргызстандын сыймыгы. Биз сыймыктанган музей болот, Кудай буйрса. Себеби мен бул музей оңдолуп атканда өзүм ошо кураторго болуп бердим да, ошо карап көзөмөлдөп бул музейдин ремонтун жүрүп атканына дагы. Эске салсак, улуттук тарых музейи былтыр ноябрда эле ачылмак, бирок жаңылоо иштери бүтпөй калгандыктан бет ачаар иш чарасы быйыл март айына жылдырылган болчу. Бирок ал мөөнөттө дагы үлгүрбөй, музей эми август айында ачылганы жатат. Толугу менен иштелип чыккан. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, НТС.